Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз алиппе сабагын өтөбүз, балдар. Анда эмесе, балдар, алиппе китебибизден 77-бетти ачабыз. Балдар, биз сабак баштаардан мурда жагымдуу маанай түзүп алайлы, а, балдар, а? Азаматсыңар. Эми алтын эрежени айтабыз, балдар. Балдар, биз алтын эрежени айтып жатканда эмне кылчу элек? Азаматсыңар, колубузду көтөрүп жооп беребиз, а, балдар, а? Бүгүнкү өтө турган темабыз — байчечекей. Анда эмесе, балдар, сабактын максаты менен таанышабыз. Биз бүгүн сабагыбызда жакшы катышсак, максатыбызга жеткен болобуз, балдар. Балдар, айткылачы, байчечекей деген эмне? Кана, ким айтып берет, балдар? Анда эмесе, бүгүнкү теманы мен окуп берем, силер кунт коюп угуп тургула. Байчечекей. Күн жылып, кар эрий баштады. Кардын эриген суусу байчечекейдин тамырына жетти. Ал тамырдан чыккан байчечекейдин сабагы сыртка чыгууну эңседи. Аңгыча чыйырчыктын үнү угулду. «Ой, мен кечигип калгам го», — деп моюн созуп сыртка чыкты. Байчечекей сырттагы жазгы сууктан чыйрыгып кетти. Ошол маалда «Эй, сулуу, саламатсыңбы?» дегенсип күн нурун чачты. Байчечекей бажырайып ачыла түштү. Талда конуп олтурган кара чыйырчык байчечекейди көрө коюп: «Сүйүнчү, сүйүнчү, жерибизге жаз келди, жаз келди, чырк, чырк, чырк!» — деп жар сала учуп жөнөдү. Мына, балдар, текстти уктуңар. Үйгө тапшырма: текстти ролдошуп окуп келесиңер.